Кара дубаланганда, жинча ийлешкенде жана көрө албастык болгондо төрт нерсе бузулат экен. Биринчиси, ден соолук бузулат экен. Адамдын ден соолугу бул денесине байланыштуу. Экинчиси, жан дүйнөсүнө байланыштуу, анын нерв системасы жабыркайт экен, психологический адам ооруп калат экен. Үчүнчүсү болсо, ал адамга, субханалла, үй бүлөсү бузулат экен. Сонун үй бүлөң бузулуп калат экен. Түшүнбөй каласың, кантип ажырашып кеттиң, түшүнбөй каласың, жек көрүп калдың, түшүнбөй калат экен адам кандай болуп кеткенин. Анан төртүнчүсү болсо, эмне, ишиң жүрүшпөй калат экен. Машалла, эми ошонун дарысы бар экен. Бул дарысы ушул эки. Сиз менен биздин мусулманчылыгыбыз, негизинде исламыбыз буга дары. Негизи мунун алдын алып койгон, бул нерсе дарысы бар. Беш маал намаз бул дары, жылына бир орозоң дары, ажы умраң бул дары. Сен Аллага болгон түз ишенимиң бул сенин дарың. Аллага шек келтирип, ширк келтирбей жүрсөң, бул нерсе кол сала албайт экен.